Qanday bo'ldi? Plando, O'zbek plando xizmatining yetakchisi bo'ldi. O'zbekistonda bilim berish ministri bo'ldi. Mana shularni kelgan kishilargacha basa belgilab aytishimiz kerak. Qirg'izning balasi 27 yoshdan boshlab birinchi oblastlik bo'ldi. Komitet xizmatining yetakchisi 31 yoshida SK'ning bilim berish ministri olan SK'ning sekreteri oldu. Diyalogiya o'yinchi bo'ldi. Qaysi tillarda maqta so'zladi? O'zbek tilida maqta so'zladi, tojik tilida maqta so'zladi, rus tilida maqta so'zladi, qirg'iz tilida, nemis tilida so'zladi. Mana shularni bergan kishilarga ayab kelin aytib berishimiz kerak. Sebab qirg'iz o'qimay qoldi. Hozir buni attab turib o'tib ketib buni yashov turmushi kelajagi o'sha qirg'iz balasi borib O'zbekistonda o'shanday xizmatlarda ishlaganligi uchun neden gana akıllısı gerek? Gerek olsa Yosh Kuch, Yosh Qalam degan jurnallarda redkollegiya müchesi bo'lgan. Ana Chexovning, Tolstoyning chiqarmalarini o'zbek tilida qilib ekan. Al xizmatlar bu yerda yozilgan, bu ma'lumnomada Otun gruppasının başçısı bo'lib kelib ishlaydi. Andan keyin Fergana oblastlik qurilish komissiyasining төрағасының o'rinbosari, andan keyin төрағасы, aqırqı yılları propaganda jana agitatsiya bo'yicha qatchi bo'lib, ошол билим берүүнүн башында дагы Өзбекстанда ошол Исхак Разаков турган экен. Анан Исхак Разаковдун Кыргызстанга келип калышына өтө түрткү болгон инсан бул Усман Юсупов. Бирден бир ошол кишинин таасири чоң да. В отдельно взятом государстве хочешь построить коммунизм, что ли? Булай чечен, сөзгө чечен, токтоосуз жооп бергендиги үчүн Хрущев жакшы көргөн эмес. Сталиндин эң жакшы көргөн кадр любимчик Сталин деп жакшы көргөн койгон да. Ошондо Алматыда чоң жыйын болуп атканда, бүткүл союздук конференция болуп атканда Алматы Казакстандын биринчи секретары чыгып, биз быйыл 1 миллион пут бугдай тапшырабыз дейт өлкөгө. Эсадан Казакстандан кийин Кыргызстан чыгып сүйлөп атса, Хрущев Разаковду токтотуп калып айтат. Вы говорите, что казахи ваши братья, они нам обещают 1 миллион пудов зерна. А сколько вы дадите, чтобы залдын ичинде күлкүсү Иса Разаков токтобой туруп айтат. Вы правы, дейт Никита Сергеевич, мы братья, мы с братьями сдадим за крама Родины 1 200 000 пудов деп, казактардан 200 көп айтып койгон да. Может, да, өз учурунда жооп бергендиги боюнча бул кишиге жеткен киши болгон эмес. Өмүр өтөр, өлүм татаал, туулдун өлүм. Өлбөй калуунун жолу барбы дейт Исхак Разаков. Ал чындыгында көрсө эмгек экен. Анын артында эмгеги калды. Эмгеги жашап жатат музейибизде. Орто Азияга дегенде аттын кашкасындай таанымал бүтүндөй республикалар, бүтүндөй өлкөлөргө таанымал Исхак Разаков айтат: "Мен эмне иштеп, эмне бүтүрдүм, ким үчүн эмгек кылдым" дейт. Эл калыс. Бүтүрдүм, ким үчүн эмгек кылдым, эл калыс деген сөзүн баягы пленум бүткөндөн кийин айткан. Пленумда Гарбузов дегендер келип, эми кыргыздын канына сиңип калган адат боюнча кече эле этегине намаз окуганга даяр болуп атканда аябай каттуу жамандашкан. Не деген гана сөздөрдү айтышпады. Өтө каттуу жамандашканда ошондо чыгып алып айткан сөзү ушул: "Мен эмне иштеримди бүтүрдүм, эл калыс" деп. Мындайча айтканда Сталиндин да мындай бир айткан сөзүнө өтө жакында. Сталин да айткан: "Мен каза болгондо менин мүрзөмө ар кандай жолгондон алып келип төгүшөт. Бирок улуу тарыхтын шамалы учуруп баарын ордуна коюлса. Азыр мына тазалап атат. Баары тазаланды. Бул кишини дагы 2000-жылы сөөгүн алып келебиз дегенде абдан чоң бир иш-чара болуп,
саясатка бир аз аралашып кеткен, азыр шайлоонун жылы деп. Ошондо дагы эмгеги дагы толук мамлекет тарабынан жакшы чагылдырылган эмес. Разаков улуу инсан деп ушул кишинин атында фондду түзүшүп, Самат Масалиев башында туруп, ошо китепти чыгарышкан. Биринчи толук кандуу мына жердеги берилген сапаттардын баары ушул Өзбекстандагы, Россиядагы, Казакстандагы айткан кишилердин эскерүүлөрүнөн алынган сапаттар ушул берилген баалар. Бирок ошол жактан алынды. Китептерден алынып жазылып Разаков великая личность деп орусчасы ошондой болуп чыкты. 90 жылдарда Исхак Разаков республиканын эл чарбасынын көргөзмөсүнүн экспонаттары менен таанышуу учурунда 1958-жылдагы сүрөттөрү чагылдырган. Ушул төө ашуу долбоорлору дагы Бишкек Кулунзавод жолу дагы ушул Разаковдун тушунда бүткөрүлгөн да чоң долбоор. Исхак Разаковдун өзүнүн сыйлыктары 4 жолу Ленин орденин алган. Эмгекчилердин кызыл туу ордени, кызыл жылдыз ордени, согуштун 1-чи даражадагы орденин алган. Бул орден ордендеринин оригиналдарын Бишкектеги үй музейине, биздин музейден алып кетишкен. Депутаттыгына чоктор. Исхак Разаков 1961-жылга чейин Кыргызстанда 16 жыл жалпы иштеди. Ушул 16 жылдын ичинде бүгүнкү күндөгү кыргыз мамлекетибиздин пайдаланып түптөп койду. Илимдин, маданияттын, искусствонун, техниканын, өнөр жайларынын өсүшүнө чоң салым кошту. Бирок өкүнүчтүүсү 1961-жылы кезексиз пленумдарга чакырылып, Исхак Разаков жалган менен иштен четтетилет. Анан ушул байтик доосун этек жагына келип айткан келишип бүйтүп окуп коеюн. Каалайын туулган жер, бармак сайындан жерин алып. Чоочун жерлерди теңдегенимди, акыр өзүңдү тапканымды билесиң. Өзүң үчүн колдоо күйгөйүн болгон күчүм даярладым. Кээде ойлогудай болбой калса кечир мени туулган жер. Кайрадан өзүмдү көрө аламда. Пачам деп ошол иштен кеткенин эмес, досторунун билгелечилиги аркылуу кеткени ушунчалык күбө болду. Кыргыз опера жана балет театрынын ачылышы. Исхак Разаков 1947-жылы Манас эпосунун 1100 жылдыгын өткөрүү боюнча Сталинге жазган каты.